Assalamu alaikum dostlar. Men ошол өзүбүздүн Кыргыз өлкөбүздөгү дагы бир чоң көйгөйлөрдүн бири болгон маселеге токтолгум келди. Бул азыркы тапта баардык эле айрыкча түштүк региондун жашоочулары күн сайын эле көрүп билип турат, жон тери менен сезип турат дегендей. Ош шаары, андан кийин Ноокат, андан ары Кызылкыя, Кадамжай болуп Баткенди көздөй кеткен жол бар. Ошол Ноокат өрөөнүнүн тегерегиндеги негизги трасса, негизги автоунаа жолу боюнча сөз айткым келди. Бул эмнегедир көп жылдардан бери мамлекеттин өгөй баласына мамиле кылгандай эле ушул жол көйгөйү чечилбей келет. Бул жерде тынымсыз ары бери өтүп турган ар тараптуу, ар багыттуу, ар кандай көлөмдөгү автоунаа жолу. Бул маселени эмне үчүн унутта калтырып келет? Буга чейинки бийликтерди эми айтпай эле коелу. Азыркы бийлик эмне үчүн бул маселени чечпей көз жаздымда калтырып келе жаткандагысы таң калтырат. Кырсыктар болуп атат. Кудай өзү сактасын, мындан ары болбой эле койсун. Жергиликтүү тургундар жана башка бүт эле ошол жерден ары бери өтүп жүргөн кыргыздын кайдыгер эмес жарандары видео билдирүү таратышып, нараазычылыктарын билдирип, бийликке кайрылып келишет. Эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин бул маселе чечилбей басаңдаган бойдон токтоп турат? Урматтуу президент, ушул маселе боюнча тыкыр өз көзөмөлүңүзгө алып, чечпесеңиз болбой калды. Бул сөзсүз түрдө тездик менен ыкчам түрдө чечилүүчү объект болуп эсептелет. Мен дагы бир маанилүү жагдайга токтолгум келет. Негизги жолдор боюнча сөз айтылып бүттү, бул түшүнүктүү. Бирок ошол эле учурда ар бир региондо, ар бир айыл өкмөттүн айыл ичиндеги жолдор, ошол айрыкча айыл тургундары колдонулуучу автоунаа негизги жолдору айыл ичиндеги. Кичирейгенден кичирейип, кошуна бири-бирин көрүп отуруп, көп жылдан бери тарайгандан тарайып отуруп, эки автоунаа бери эле туруп турсун, ал жөнүндө сөз болбой элечи. Бир эле автоунаа араң өтүп калган жагдайга келип кептелди. Маселени караш керек, тездик менен чечиш керек. Ушунчалык жерди жакшы көргөн калк болот экен биздикилер. Эми башкалар жөнүндө айтпай эле коелу, башкалар эмне кылса өзү билет, аларга биздин тиешебиз да жок дегендей. Кыргыз калкынын ушунчалык мындай ач көздүгүнө таң калам да. Жолду кеңейтүү тескерисинче сооп иш болуп эсептелет. Жолду тарайткан бул өтө жаман. Муну көп киши билет. Ушул өзүнүн дарбазасын ушу жолдун кырына чыгарып койгон туугандар бар да. Мурда биз бала кезде, мектепте окуп жүргөн кезде бир топ эле жакшы, бир топ эле өзүнүн нормаларына жооп бергенге ылайыктуу жолдор азыркы күндө 1 метр, жарым метр, 1,5 метрден өзүнүн огородуна тосулуп турган буга чейинки тосмосун жылдырып алган. Көчө тарапка чыгарыпчы. Бул кандай эми? Ошо менен же байып кеттиңерби? Эмне жетишкендиктерге жетиштиңер, мен таң калам да. Болгону ошол жерден ары бери өткөн, ар бир автоунаа айдап өткөн кишилердин наалаты силерге күнүгө жамгырдай жаап атат. Ушул нерсе керек беле, айтсаңарчы туугандар. Бул силерге эмне алып келет? Эмне плюс ошол жерден 1 метр жылдың ичинде бир аз чөп чыгат. Же кээ бир киши ошо 1 метр жылган жердин ичинде эчтеке колдонбойт деле. Алып келген зыяныңар эки автоунаа эмес, бир автоунаа араң-араң өтүп атат, силердин заборуңарга тиейин депчи. Эки машина бирденеге келип калса болсо, карама каршы тилкеде
Аман эле болсун, ушул үйдүн ээлери деген сөзгө эле калып атасыңар да. Ушул боюнча ойлонбойлубу? Мен ушуну Кыргыздын атуулу катары тийиштүү органдардан талап кылат элем да. Президент баш болуп, ар бир облустун ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, ошондой эле райондун жетекчилери, айыл өкмөттүн башчылары бири-бириңерге команданы берип, бул нерсени ыкчам түрдө чечүүңөрдү мен талап кылат элем. Бул болбойт. Кирип аралап көргүлө айыл ичине. Көп чоңдор айыл ичинде аралап жүрүп байкап билбейт дагы. Шаарлар түшүнүктүү, азаматсыңар. Шаар ичиндеги мыйзамга карама каршы тосуп алган жерлер барбы, үй тургузган кишилердин баардыгын талкалап, түздөп нормаларга келтирип атасыңар, азаматсыңар. Ошол эле учурда айыл ичиндеги жолдорго дагы көңүл бурууңарды мен талап кылат элем.